Түштүк Америка — жер жүзүндөгү эң нымдуу материк. Материктин аймагынан дүйнөдөгү ири дарыя, 500дөн ашуун куймасы бар Амазонка агат. Анын узундугу 7100 километр. Бул жакта дүйнөдөгү эң бийик шаркыратма Анхель бар. Шаркыратманын бийиктиги 1054 метр. Жер жүзүндөгү эң кубаттуу шаркыратма Игуасу агат. Дүйнөдөгү эң ири бийик тоолуу көл Титикака жайгашкан. Дүйнө жүзүндөгү абдан узун тоо кыркасы Анды 6400 километрге чейин созулуп, жети мамлекеттин аймагынан өтөт. Анды тоосунда ири жанар тоолор бар. Түштүк Америка материгинин тропикалык токойлору андагы түстүү канаттуулар, тропикалык көпөлөктөр, маймылдар жана башка жаныбарларга бай. Ал жаныбарлар: лама, ленивец, носуха, Америка төө кушу, нанду, узун тумшук чуркап жүрүүчү чоң куш жана кичинекей колибри чымчыгы. Түштүк Америкада Титикака ышкырыкчысы, канатсыз чомга жана пуду элиги, аралдарда дарыя гигант ташбакалары жашайт. Түштүк Американын аймагында 12 өлкө бар. Анда 400 миллион адам жашайт. Түштүк Америкада эки өлкө бар: Аргентина жана Бразилия. Алар эң ири 10 өлкөгө киришет.